Интернет-сайттардан алынган маалыматтар менен тааныштырып, ОШТВ телеканалында кайрадан сайткалар түрмөгү өз эфирин баштайт. Аны мен Нурдөрөт Таштанбегул алып барам. Саламатсыздарбы? Ош шаардык соту 20 жаштагы Умидага карата козголгон кылмыш иш боюнча чечим чыгарды. Бул тууралуу соттун токтомуна айтылат. Умида Ош шаарындагы сексуалдык кызмат көрсөткөн мейманканада администратор болуп иштеп жүргөндө милиция кызматкерлери тарабынан кармалган. Айыпталуучунун айтымында администратор болуп 2019 жылдын 1 январынан тарта иште баштаган. Жыйынтыгында сот аны 2 жылга эркинен ажыратты. Ал пробация колдонуу менен жазадан бошотулду. Ош облусуна караштуу Карасуу районунда Hyundai Porter үлгүсүндөгү автоунаасы менен досунун бутун тебелеп кетип, изин жашырган айдоочу кармалды. 27 март күнү түнкү саат 2 чамасында Карасуу районунун Кызыл Кыштак айылынын Абдылаев көчөсүндө ошол эле айылдын Хасан өзүнүн досу Хабибуллаев менен Hyundai Porter үлгүсүндөгү автоунаасын кезектешип айдап бара жатышкан. Ошол учурда Хабибуллаев унаадан кулап кетип, унааны башкарып бара жаткан Хасан анын бутун тебелеп кеткен. Ал корккондугунан окуя болгон жерден белгисиз тарапка изин жашырган. Ал эми Хабибуллаев алган жаратынан улам Ош шаардык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө жеткирилген. Учурда изин жашырган айдоочу кармалып, автоунаасы унаа токтотуучу жайга киргизилген. Салам аскер. Путин кыргыз жоокерлери менен кыргызча саламдашты. Кыргыз мамлекетинин президенти Сооронбай Жээнбеков Орусиянын президенти Владимир Путинди тосуп алды. Аземдин башталышында эки өлкөнүн гимин ырдалып, улуттук гвардиянын арда кароолу Орусия президенти Владимир Путинге ысык саламын билдирди. Андан соң Путин улуттук гвардиянын аскерлери менен кыргызча саламдашты. Учурда Путин мамлекеттик иш сапары менен Бишкек шаарында жүрөт. Досун чет өлкөгө жумушка узатып жаткан жигит интернетти жарды. Аталган окуя 21 мартта Манас аэропортунда болгон. Досун алыска узатып ыйлап жаткан жигиттин видеосун Эмир Эмирович деген Facebook колдонуучусу өз баракчасына жүктөгөн. Кан досун классташын Сахалинге жумушка узатып жаткан жигит достуктун баркын кичине да болсо көтөрүшүп турго деп жазган. Биригүүлөр жана ажырашуулар кыргыз саясатындагы өнөкөт атат. Буга чейин Камчыбек Ташиев Өмүрбек Бабановду кескин сындап, эшеги ылайдан өткөн соң мени карабай кетти деген тариздеги тарыныштары массалык маалымат каражаттарына чыккан. Бирок кайрадан экөө бирикти деген маалымат желдей тарады. Экөөнүн чогуу түшкөн сүрөтү кызуу талкууга алынууда. Интернет сайттардан алынган маалыматтар ушуну менен толукталды. Эске салсак, ОШТВ телеканалы сайттан алынган маалыматтардын маани-магызына жоопту эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.